балага антибиотикти берүүгө болмайды, антибиотик зыян деген көз караста мен де болдум. Бирок мына эрсактын табигый антибиотигин кездестирмей туруп, эрсактын жидкий прополис деп аталатын өнүмү табигый природный антибиотик болуп табылады. Баланын слизистый оболочкадагы кез келген жөтел түрүн жакшы эмдейди, фарингит, ларингит, отит баарлыгын күчтүү кетирет. Себеби бул табигый прополис, интротез деп караңыздар. Прополис слизистый оболочкадагы кез келген воспаленияны тез басатын өнүм. Сонымен катар бул природный антибиотик болгондуктан иммунитетти өтө жакшы көтөрөт, баланын тамакка деген табитин ашады.